Азыркы темабыздын аты Совет бийлигинин доорундагы маданияттын өнүгүшү. Совет бийлигинин орношуу менен Кыргызстандагы баардык маданият мекемелери мамлекеттин карамагында көрүлүп, Бишкектеги типография, Эдисон кинотеатры, шаарлардагы баардык китепканалар мамлекеттештирилген. Жаңы китепканалар, боз үйлөр, өз алдынча драмалык ийимдер уюштурулганда 1918 жылы 9 мартта Кыргызстандагы эң биринчи гезит Пишпек баракчасы деген газета чыгарылганда 1918 жылдын аягында Пыжывайск шаарында 1918 жылдын аягы Пыжывайскиде азыркы Каракол шаары Пыжывайскиде пролетариаттын үнү деген голос пролетариата деген уездик гезит алгачкылардан болуп чыгарылганда кыргыз элинин жаңы коомдук аң сезимин калыптанышында ошол убактагы жаңы совет бийлиги системасында элдин коомдук аң сезимин калыптанышына акындар булар Токтогул Сатылгановдун, Тоголок Молдонун, Барпалы Куловдун, Калык Акиевдин, Исак Шайбековдун ырлары эл үчүн, эл арасында чоң роль ойногондо, алардын мындай тарбиялык мааниси, мекенди сүйүүгө болгон чакырыктары эл арасында чоң роль ойногон. Сабатсыздыкты жоюу иши, элдин арасындагы сабатсыздыкты жоюу иши 20-жылдарда башталган. 1920-жылдарда сабатсыздыкты жоюу иштери башталган. Себеби билесиңер, элдин баары көпчүлүгү кат тааныбаган, сабатсыз болгондо, ошого байланыштуу совет бийлиги алгачкы эң чоң чакырыктардын бири элдин сабатсыздыгын жоюу болгон. 1924-25 окуу жылында Кыргызстанда биринчи баскычтагы 465 мектеп жана экинчи баскычтагы мектеп интернаттарда 32 миңден ашуун бала билим алган. 32 миңден ашык бала билим алышкан. Андан тышкары эне тилиндеги жазуунун жоктугуна байланыштуу кыргыз балдары казак, татар, өзбек тилдеринде окуп келишкен да. Кыргыз тилиндеги алгачкы китепти чыгарууда Ишеналы Арабаев, Касым Тынстанов сүрөтүндө турат, Тынстанов чоң эмгек сиңиришкен. Кыргыз тилиндеги окуу китептерин чыгаруудачы. 1924 жылы Арабаев алгачкы жолу кыргыз алипеси деген бул жерде китептин сүрөтүн чыгарып койдук. Кыргыз алипеси деген алгачкы кыргыз тилиндеги эмгеги Ташкентте басылып чыкканда, бул кыргыз тилиндеги биринчи окуу китеби болгон. Бул китеп кыргыз алипеси Ишеналы Арабаев. Ошол эле жылы дагы 12 китеп чыгарылган. Анын ичинде Касым Тынстановдун окуу китептери, кыргыз тилинен окуу китептери да чыгарылган. Кыргыз улуттук мектептерин уюштурууда жана алардын иштерин жакшыртууда агартуучулар Ишеналы Арабаев, Байгазаков, Сатылганов, Исаева, Кадырбаев сыяктагы, Койгелдиев, орус педагогтору, Ивановский,
Лобанов, Локтенов дегендер чоң салым кошканда 1925 биринчи жарымда эле 156 сабатсыздыкты жоюу, ликбезде орусча жазалым, ликвидация без граба, сабатсыздыкты жоюу мектептер ачылып, алардын 134-ü айыл кыштактарда ачылган. Бул Совет бийлигинин эң чоң бир саясатынын бири болгон ошол ликвидация без грамотности, сабатсыздыкты жоюу. 1925-20 жылдарда бул мектептердин саны, ликбез мектептердин саны 246-га жеткен. Эки эсе өскөн. Мындан тышкары сабатсыздыкты жеке жоюу ыкмасы менен кеңири пайдаланганда 1926 жылы жалпы СССРде СССРдин жалпы калктын сабаттуулугу 52%га жоюлган. Бул ал эми бул көрсөткүч Кыргызстанда ошол убакта 16%ды түзгөн. Элдер сабатсыздыгын жоюу Кыргызстанда 26 жыл 16%ды түзгөн. Андан тышкары 1929 жылы Кыргызстанда атайын орто окуу жайларын түзүлүп, аны 100дөн ашык адистер бүтүрүп чыкканда, алардын арасында Кыргызга белгилүү болгон адамдар чыккан. Мисалы, Абдулас Малдыбаев, Гапар Айтиев, Абдулас Малдыбаев биздин эң белгилүү инсандардын бири. Гапар Айтиев, сүрөтчүбүз, Касымалы Жантөшев, жазуучубуз, Мукай Элебаев, Абдукаимов, Кубанычбек Маликов, Жомарт Бөкөнбаев сыяктуу, Алыкул Осмонов, Медин Алыбаев сыяктуу акын жазуучулар ошол 29-30 жылдарда атайын орто окуу жайларын окуп бүтүрүшкөн да. 1928-29 окуу жылдарында ликбездерде окутуу латын тилинде жүргүзүлгөн. Сабатсыздыкты жоюуда 1930 жылдын башында Кыргызстанда чоң иш-чаралар жүргүзүлгөн. Бул ишти атайын алып барууда атайын комиссия жетекчилик кылып турганда 1930 жылы жалпыга милдеттүү башталгыч, ал эми 35 жылы шаарларда, 1937 жылы айыл кыштактарда жалпыга милдеттүү 7 жылдык мектептер ачылган. Андан кийин 36 жылы 10 жылдык жалпыга милдеттүү 10 жылдык мектептер ачылып, улан кыздар окуй башташкан. 1930 жылдарда Кыргызстандын атайын жана орто окуу жайлары дагы ачылып, кеңири ачылып, өнүгө башташкан дагы көптөгөн улан кыздар ушул орто окуу жайларында билим алышкан. 1937 жылы Кыргызстанда 12 техникум, 5 медициналык орто окуу жайы, медучилище деп жүрөбүз азыр, ачылып, аларда 3000ден ашык окуучулар билим алышкан. 1932 жылы 1933 окуу жылында Кыргыз элинин тарыхындагы эң биринчи жогорку окуу жайы Кыргыз мамлекеттик университети ачылган. Ал азыркы биздин улуттук университет болуп эсептелет да. Мына ушунун тарыхы 1930 жылга барып такалат. Ал эми айыл кыштактарда, ликбездер жоюуда мына мындай көрүнүштүү сүрөттө көрүнүштөр болгон. Атайын
окуу мекемелерде ошол сабатсыздыгын жоюуга жеке эле жаштар келбесе да карыган кишилер да келип ошол сабатсыздыгын жоюуга аракеттенишкен. Алар элдердин коомдук аң сезимин өнүктүрүүдө мына Түгөлбай Сыдыкбеков, бул жерде Мукай Элебаев, Алыкул Осмонов сыяктуу акындар чоң эмгек сиңиришкен.